Кагылайын, кыргыз элим! Бүгүнкү күн эгемендүүлүк күн, 29 жыл болду. Ошол күнүбүз кут болсун, берекелүү жыл болсун, биримдиктин жылы болсун, тынчтыктын жылы болсун. Силерди ушул күн менен куттуктайм. Эгемендүүлүккө жете электе кыргыз элинин маданиятын, кыргыз элинин салтын, музыкасын, тилин даңазалап, далай чоң чоң мамлекеттерде жүрдүм. Ошол учурдагыны эстесем, жакшы учур экен. Демек, ушу кыргыз элинин жыргалчылыгын даңазалап, үнүм менен, ырым менен, тилим менен кыргызымдын жетишкендиктерин даңазалап, бир топ мамлекеттерде кыргыздын желегин желбиретип жүрдүм. Ал эми мына эгемендүүлүк жыл деген абдан жакшы экен. Кубаныч менен тосуп алдык, кубаныч менен жашап атабыз. Консерваторияда иштейм ушул убакка чейин. Ошол консерваториядагы быйыл бешинчи курсту бүтүп аткан эки балам 5 деген баа менен жакшы бүтүштү. Келечегибиз жаштардын колунда. Жаштар ушу мамлекетибиздин бүтүмдүгүн, талантын даңазалап, ушу мен жашаган иштерди жашаса деп ойлойм. Биздин келечегибиз чоң, келечегибиз кең. Кыргыз элимди бүгүнкү жакшы майрам менен куттуктайм.